Neredesin, kaydasın? Macit cürüt, tabalbay aylasın. İlyas brattan, men dağı sağ okşop. Kaçan körün, jaştıktın paydasın. Ильяс братаны үйбілі көтіп, олының жетіна балқып тұрса, бербейсіңбе қызыңдың бір өсім деген мажек жашы 18-ге келіп, қыз жандағанға жарап қалған кезе. Бұға чейін қарындаш деп қыздарға тейшіп, кейін айдайымды іркілетіп ұрдаса, әмементіп жүрегімді жалғыз сенді бауын созып, ал емес алырына клипта тартып шықты. Көптен бері көрінбей жүріп, жарқатай шыға келген мажет менен шығармашылығы жаңа ақырқы жаңалықтар жөнінде кенен майық құрдық. Саламатсызбы, қандайсыз? Саламатсызбы. Ильяс братанды өлі әрдап жүріп. Эмнегедир анан кийин сахнадан көп көрүнбөй кеттиңиз. Чыгармачылыгыңызга тыныгуу жасооңузга эмне себеп болду? Себеби биринчи жачыреп үйгө кичине көңүл буруп калдым. Үйдү салып бүтүп үйгө чуркап гастролдо көп жүрдүм. Анан экинчиси кичине өзүмө жаңылык болсун деп кичине переходдун базасынан өтүп кичине үнүм ордуна келип анан чыгайын деген оюм бар болчу. Мына ошол күн да келип жетти. Буюрса жаңырып чыгыштайбыз. Азыркы учурда эмне менен алектенип жүрөсүз? Учурда азыр клип, ыр, жой группа менен репетиция кылып, буюрса жакында могу 18 жашымды берейин деп атам концертти. Жой концерт, анан жандуу пародия менен. Мына жакында эле «Жалгыз сен» аттуу клипиңизди көрдүк. Ошол клипиңиз жөнүндө кененирээк айтып берсеңиз. Бул клиптин идеясы вообще башкача болчу негизи. Трагедия болчу. Анан эмне себептен болуп калды? Кыйналып кеттикпи же оператор балдар кыйналып кетти? Ал сценарийни кино кылып тартсак болот экен да, мындай айткандачы. Кино болуп кетет экен. Биз 4000 тарттык ошол сценарийни, жарымында бүткөн жокпуз да. Анан ушунча кыйналып анан балдар айтып калышты, бул сценарийни кино кылып тартсак болот экен. Эмки клиптериңе кылбайлы, азыркысын студияны кылабыз деп. Бул эми сценарий эч кимдики деле эмес. Мындай эле жаралган клип. Мына ушул клипти көргөндөн кийин Супер КЖ порталынын колдонуучулары Мажитти тааныбай калыптырбы, аябай өзгөрүп кеттир деген дагы комментарийлерин калтырып кетишти. Негизи эле ушундай сөздөрдү көп угуп калдыңызбы? Көбүнчөсү элдер мисалы үчүн көчөдө басып баратканда мурун кичинекей кезим жакшы карашып эметчи, азыр андай деле эмес, бирок көрүк көз карайт, бирок тийипчи карайт, анан сени бир жерден окшоттуруп атам дейт да. Мурун Мажит деп таанышчы, азыр окшоттуруп атам деп айтат да. Мен дагы эмне деп коем. Мурдагыдай болуп көп пародия аткарбай калдыңыз. Ошол пародияны эми башынан жаңыртып атам, буюрса мулгайган кишилерди турап, эмгек сиңирген артисттерди турап. Пародия аткарып жүрөп эле ырчылыкка болуп кеткениңизге эмне себеп болду? Негизи эле ырчылыкты биринчиге коем. Биринчиге ырчылыкты коем, анан кодул пародисттиктин үчөөнү тең бир алып кетким келет, бирок альбом биринчиде ыр болуп турат да мен үчүн. Аткарган пародияларымдын дээрлик баарын эле өзүм ойлоп тапкам. Бирок азыр аларды көрүп алып уялам дейт ырчы мырза. Кат уялам. Андай кишилер дикциям начарыраак болчу. Мен кээбир сөздөрдү жеп жатачум да. Ошону угуп алып өзүмчө уялып кетип калып бирөөлөр көрүп атса өчүрүп салып ушундай кылам да, анан бирок эми артист болгондуктан уялбаш керек. Тартынбаш керек. Карындашыңыз Сайкал менен дагы чогурдаган дуэтиңерге күбө болуп калдык. Алдыда дагы ошол бир тууганыңыз менен Сайкал менен ырдайын деп ниет кылып атасыздарбы? Келечекте эми ойлор бар. Дагы көп ырлар, дагы көп көз адай турган ырлар дагы. Эми аларды буюрса жакында чыга баштайбыз. Сизди буга чейин Тасма талаасынан да көрүп калдык. Алдыда дагы пландарыңыз барбы ошол киного тартылайын деген? Достор аттуу кино фильмге тартылгам. Анан негизи мен эми актер эмесмин да. Ырчымын. Парадизмин. Бирок эми актерлук жак деле менде анча деле профессиональный эмесмин, бирок сунуштар чыгат. Жок дебейм. Чыгармачылыкка эрте эле аралашпадыңызбы? Ушул жагынан окууңузга терс таасирин тийгизген жокпу? Эми ошо мен таланттуулугумду ошо эжелер сыйлашып баалашып өтө деле унчукпачы. Окуйм буюрса дагы. Куренкеевке тапшырайын деп атам. Азыркы учурда кайсыл жакта билим алып жатасыз? Азыркы учурда ошо Куренкеев атында уже бакал жактан алып атам. Жигитке жетимиш өнөр аздык кат деген кыргызда жакшы макал бар эмеспи? Сиздин да биз билбеген кандай жашыруун өнөрлөрүңүз бар? Мык кагам. Эми ошо парадист, ырчы, анан
кейде кар күрөм, ушундай таланттарым бар. Ата-энеңиз дагы сиздин чөлүңүздөгү адамдардан экенин билебиз. Ошолор боюнча кененирээк айтып берсеңиз. Атам убагында гипноз болгон. Гипноз болуп анан кудулдук жакка өтүп кетти. Андан кийин ушу күрөш боюнча аз тренер. Анан билбейм, атамдын ошо бир эле жолун жолдодум окшойт. Артист жаган. Калган жолун буюрса жакында аракет кылам. Апам өзү негизи филармонияда окуган. Ырчы. Ошо негизи мен ырчы болуп калган себеби апам менин боюмда бар кезинде ырдап эле басып жүрчү экен да. Ырдап эле басып жүрчү экен. Биздин баардык семьябыз бүт ырчыбыз да. Бүт ошо боюндарда ырдап эле жүрөр экен да. Ошондон да кичине таасир эткен апам аркылуу. Карындаш аттуу клиптеги кыз менен Мажит кыз жигит экен деген кептер да айтылып жүрөт. Жок, андай эмес, ал кыз менен улу. Андай деле мамилебиз жок экөөбүздүн. Бирок эже ини катары жакшы катташабыз. Мен буга чейин угуп калгам, сүйлөшкөн кызым Америкада деп айтып жүргөнсүз. Ал кыз менен эмне үчүн сүйлөшпөй калдыңыздар? Ал кыз эмне болуп, өзү билбейм, өзүм да түшүнбөй калдым, туруп-туруп эле жоголуп кетти. Анан мен деле оюм бар болчу сүйлөшөйүн деген аныкы билдим. Азыркы тапта сүйлөшкөн кызыңыз барбы? Ошол жок болот да. Ал эми сиздин табетиңиздеги кыздар кандай? Менин табетимдеги кыздар заманбап. Заманбаптын кыздар. Шоу бизнес чөйрөсүнөн дагы жактырган айымыңыз барбы? Мен суктанган ырчы бар, бирок улуу болуп калат. Анан атын атын билсек болобу? Аты Жаным Майзат деген эжебиз барго, ошонун мага жүрүш турушу, кебетеси, кийингендери эле жагат да, менин табетиме туура келет. Мына жакында 14-февралда келип атат. Бул күндү сиз кандай майрамдайсыз? Мен бул күн негизи постоянно эле мага жөнөкөй эле күндөрдүн бири болуп калат. Бирок майрамдаган ошо 14-февраль күнү келген күнү кандайча бир өзүмө башкача бир эме сезилет да. Эми жаштар мындай биз курактуу молодежьдер майрамдап атса анан мен дагы кичине эметип кетем да. Акаап мен да ушундай сүйлөшкөн кызым жокпу депчи. Мен да ушинтип майрамдабаймынбы деп. Бирок мен негизи көбүнчө 14-февральдарды кур кетирбейм. Обязательно концерт коюшум керек бир жерлерге. Бул 14-февралда кара көлгө коем буюрса. Жалал Абад тарапка. Эсиңизде калдыбы эле дал ушул күнү эстен кеткизбей эле калганыңыз? Саат болгон. Чоң саат. Бир ошо кызыбыз берген. Ошол аз дагы эле үйдө турат да. Азыр эстеп кээде ошону эсимде. Күйөрмандарыңыздын арасында чектен ашкандар да болсо керек. Эми мындай телефон чалып алып калп эле тааныбай кимсиң сен депчи. Анан айткым келбейт да мен Мажитмин деп. Мындай жинемеси мен Мажитмин ким бул дейм да. Дегенде телефонду өчүрүп маяк берип мындай эми кыжырым деле өтө деле келбейт, бирок сүйлөшүп койсо болмок деген чүзөт да жиним келет да. Ал эми алдыда кандай пландарды коюп атасыз? Азыр алдыда ошол жана айтып өткөн ушу концерт берейин деген ой бар. Анан клиптерди тарттырам. Буюрса мага жардам берип аткан өзүмдүн дос балам бар, Бек деген клипмекер. Ошолор тартып беребиз деп атышат, келип киного сунуштап атышат. Көп ошол айтып сөң түгүнбөйт. Мажит, маегиңизге чоң рахмат. Чыгармачылык ийгиликтерди каалайбыз. Чакыртып турула, келип турабыз.